жатырабыз. Биз мына үйүз күйгөндөр, минима татылгандар, бүтүндө ушул жердебиз. Биз Кудайга шүгүр, биз кыйналган жокпуз тамактан. Бир гана бизге жакшы сөз керек. Экинчиден биз айткан стресс болуп, нерв болуп келгенбиз. Бизге бир гана жакшы сөз агышка калган жокпуз. Кудайга шүгүр, биздин эл ыймандуу экен. Кудайга шүгүр, биз проблема жок. Бир гана биз согуш токтосо болду биз. Бизге 5 миң, 1 миң болсо кайра айтка кайтыш керек. Себеби биз күз айлары жыйынтыгы талаада бүт жогуз калды. Помидорду 70 сомдон сатып мен үйүмө коюп ичирип турат. Эч ким жок. Балдарыма айтып атам, тамак кылып алачы. 70 сом болуп калды. Эртең доллар көтөрүп деп, дагы көтөрдүм. Эртең кышында кичинебиз. Балдарыбыз нендерс бар. Эми Алла Таала рызкы берет го, бирок ошолор салатта сөйлөнүүгө бетиштеп, компоттор кайда келет да. Мына келди, мына дада мындайда биздин элдерге тынчтык керек. Эң биринчи баягы кызбырак нурдагына тынчтык керек, назик гүлдөргө тынчтык керек бизге. Эң негизги тынчтык керек. Кошунаң тынч, өзүң тынч. Кошунаң тынч эмес да, кантип силерде биз келип отурасыз мына? Тынч эмес да. Кошунаң тынч, айылың тынч, өзүң тынч деген. Ошон үчүн биз бир гана Аллахтан сурап атабыз. Биз Аллах Таала жараткан. Биз Аллахка муктаж эмес, Аллах бизге муктаж эмес. Биз аларга муктажбыз. Бир гана Аллахтан сурашыбыз керек, бирок Аллах Таала бизди себепчи кылып койгон. Пенделерге силер себепчисиңер да. Биз мерт болдук, силер дарылап атасыңар. Кудайга шүгүр, Алла ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болсуңдар. Кимде ким жардам кылган болсо, кайыр кабыл болсун. Биз көргөнкөндө душманыбыз да көрбөсүн. Биздин максатыбыз ошол, тилегибиз ошол. Таң күн бир гана Кудайдан тилеп атабыз. Пенденин колу ишинсе келбейт экен. Келсе биз токтотпойдук. Садыр Жапаров келет пенде да. Ожаным. Силердин бактысы үчүн биз күрөшүп жатабыз. Балдарыбыз айылда турат. Балдарыбыз айылда турат. Эми жаштар кетпеш керек экен да. Ошол айылда бир социальный болсо балдар барыш керек экен. Мекен үчүн күрөшүш керек экен. Сынсызданып атабыз. Аялдар бала чакалар бияка келген. Баарынын балдары. Мен азыр 5 неберем 5 баласым айда экен, окунада турат экен, суук экен, иштери өтүп күндөрдү таппа экен. Ой, мен кат көрбөйт экен. Өзүмдүн чоң балдар турат деген. Ошону айтсам, баары бир үй бүлө, азыр биздин айылдын кемпирлери келген. Ошого кетишти азыр бомба түшкөн жерге. Күйөөлөр келгиле, өтүп турай депчи. Кайра келсе киргизет экен деп атат, мен билбейм. Киргизбесе башка жака барыла деп аттым. Бир гана бул Алланын сыноо, бир убактылуугу, бирок биздин Баткен район кооп толуп калды. Канчалаган адамдар, канчалаган жаштарды өлтүрүп салды. Солдаттарды кылай өңгүлүн өмүрүп ачыла элек. Бир бала кызы болгон экен, 3 күн көрүп берген военныйлерге. Ошолордун апаларга мен таазим кылам, бирок бир гана апаларды ыйлатпасын да, Аллах Таалам ушул ботом дедирбесин деген да. Мен да балам ушул Цириктин айынан 97-жылдын балам Москвага барып 7 ай этаждан түшүп каза болуп калган. Мен 4 жылдан бери баскан турганын билбейм мен. Кантип жашаган билбейм. Ушу Садыр Жапаров, ушу мамлекет бизге жардам кылып айылга эле балдарга иш ачып берсе кандай эми? Биз мамлекетибиз бай, бир гана туреш деген адам жок да бизде. Ар ким өзүнө көмөчүнө күн тартат. Мисалы бизди Кыргызстан бай, бизди колдогон адам көп. Өзү иштегендер толтура да. Бийликтеги адамдарга Алла Таала ыйман берсин, ынсаф берсин. Мисалы бирөөнүн акысын жеген эки дүйнө бактысы деген да. Бул дүйнөдө ал дүйнөдө ана ушу кыздын үйүн күйгүзүп тарттар тажиктерчи өрүгүнү малын айдап кетиптир. Алла Таала рызкы берет, пережет этпеди, бир гана өзү өлбөй калсын балдарын өлбөй. Ден соолугуң болсо келгенде өтө слабый да. Кудайга шүгүр катарга кошуп алдык. Кап каптап даярдап койгондон кийин көтөрүп кетиптир. Ошо өрүк каптарын алып кетиптир, кичине кыйматтарын да сатайын депчи. Булардын балдары барды окутуш керек. Балдарыбыздын алда максатты алда койгон балдарыбыз бар. Мисалы биз мен өзүмчө элестетем да. Алла Таала мында биз пейилсиз жашап атып келе негизичи. Биз бирөөлөрдүн акысын жесек, анан бирөөлөрдү ыйласак, жесирлерди, баягы атасыз балдарды ыйласак, биз эки дүйнө бактысыз экенбиз да. Атасы жок балдарга арабтар эмнеге жардам берет? Арабтар ушунчалык жардам берет, мамлекетти алсы болгон менен бай жашайт да. Алла Таала көрүп турат да. Бирди берсе миңди берем деген да. Ошон үчүн Аллакка шүгүр, бергендер берип атат. Кудайга шүгүр, биз ачка калган жок. Бизге бир гана тынчтык керек. Аллах ыраазы болсун силерге дагы. Психологдорго биз тынымсыз келип атабыз. Кудайга шүгүр, бизде ыймандуу адамдар көп экен. Кудайга шүгүр, биз ачка калган наоборот бүт жок сурап болуп кетти. Мен төшөктөр менен керек болсо бүт жок сурап дары дарыме. Кудайга шүгүр, бизде айрыкча Баткенттин элине оштуктар адам келишип. Бишкектен сурап атыптыр, келгиле бияка, келгиле, дарбаза ачып келе бергиле деп.
Кудайга шүгүр, Кыргызстан, Кудайга эмне кала шүгүр. Чексиз шүгүрлөр болсун. Кудая балдарыбыздын бактысына жаман эме болбосун да, эми 4 күн жашоого биз го жашап бүттүк, эми билбейм. Мен 54 кадам билбейм, мен канча жашоом бар, бир гана нерлер үчүн жүрөбүз да, мен качып. Булар окуп мен психологдорго айтып атат. Булар сактагыла, сакта келечегиңер деп. Келечегиңер үчүн жүрөбүз. Эмне кылайлы? Айла жок. Алан сыноо дейт бул деген, алан сыноо дейт. Биз мисалы мен 100 000 тапсам 10 000 бөлөттү. Ошону бербегендер ушундай случай нашалар боло берет экен. Зекет үшүрдү бербегенден жаңгыр жабайт экен. Алла Таала малга ич күйгөндөн кичине жабып коёт экен, ошол экен. Зекет үшүрдү. 10 түрдүү адам